Саламатсыздарбы! Менин атым Акшоола Эркинбай кызы, Датка фирмасынын негиздөөчүсү. Биз эт азыктарын полуфабрикат кылып чыгарабыз. Бул деген чүчбара, пельмень, мынага окшогон азыктар чыгат. Дагы кесмелер бар. Биздин иштегенибизге уже бир жылдан ашып калды. Азыркы учурда 10 адам иштейт. Көпчүлүгү студенттерим бар. Аларга ыңгайлуусу ал окуудан кийин келип, түштөн кийин иштегендер дагы бар. Анан туруктуу төрт адамым келип иштеп турат. Бизнести өркүндөтүш үчүн мен арзан пайыз кредит издеп РСК Банкка келген болчумун. Алар болсо мага пайызсыз кредитти сунуш кылып, пайызсыз кредит беришти. Сырье алдым. Ошентип мен оборотумду чоңойтуп, дагы да болсо для развития бизнеса аябагандай салым болду. Ошого РСКга чоң рахмат деп айтып кетсем болот.